Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, туугандар! Сатууга ушул көк кашка полторашка чыгат. Кулан чыкма экен, 1,5 жашта экен, достор. Ата теги жакшы, улакта чуркап жүргөн аттын баласы экен, достор. Энеси кара байыр жылкы экен. Минги боло элек, үйрөтүп элек. Бою 1,55 экен. Баасы 195 000 экен, кеми бар экен. Турган жери Аксыда, Аксы, Ак-Төбө деген айылда турат, достор. Жылкынын көкүрөктөрү, алды тараптары, буттары баары таптаза экен, бир буту ак. Так. Сору тараптарына көрүп койгула. Энеси кара байыр жылкы экен, достор, кыргыз жылкы. Көрөсүңөр, баасы 195 000, кеми бар экен. Доставкалар болот дейт. Төрт бутуна жооп, ден соолугу, ичип жеши баардыгы жакшы экен, достор. Айтылган адрестерге келип көрөсүңөр. Атайын бул атасы өтө күчтүү ат экен, достор. Бээзин атайын ушул атка алып барып токтотуп туруп келген экен. Атайын жалгыз бир бээни. Ошодон түшкөн кулун ушул экен, достор. Азыр кунан чыкма. Келип көрөсүңөр, жакса кемин сурайсыңар, достор, доставкаларды буйруза кылып берет экен.